1973 жылы 23 августта абактан бошотулган Ян Эрик Олсон Стокгольмдо банктардын бирин басып алып, 4 банк кызматкерин барымтага алган. Ал тургай полиция Олсондун талабын аткарып, аны менен чогуу түрмөдө отурган Кларк Лоусонду банкка жеткирген. Полициянын 5 күнкү аракетинен кийин баскынчылар багынып, барымтадагылар аман-эсен чыгарылган. Жабырлануучулар Олсон менен Лоусондон эмес, полициядан коркконун айтышып, айрым маалыматтарга караганда алар үчүн атай адвокаттар да дайындалган. Бул жүрүм-турумду психиатр Нильс Бейрус Стокгольм синдрому деп атаган. Мындай жүрүм-турум жабырлануучу бардык талаптарды аткарганда агрессор боорукердик жана ырайымдуулук көрсөтүп, акырында бир жактуу же өз ара жактыруу пайда болот деген үмүткө негизделет. Мындай синдром адамда анын өмүрүнө коркунуч туудурган шарттарда, анын ичинде ала качуу учурунда же үй бүлөлүк жана сексуалдык зомбулукта пайда болушу мүмкүн. Агрессор менен байланышта болуу мөөнөтү да анын калыптанышына таасирин тийгизет. Жөнөкөй сөз менен айтканда, бирөөнүн психологиялык же физикалык ден соолугуна зыян келтирген адамга жабырлануучуда боорукердик сезимдер пайда болот. Орусча био значит любит деген түшүнүк бул синдромдун ачык бир мисалы. Дагы кандай мисалдарды билесиз? Комментарийде жазыңыз.